Алыпкулдун кыздарына арналган ырымды окуп коеюн. Арыш таштап, Ала Тоого шаңшый бер, обон созуп Алыпкулдун кыздары, атыр жуттуу кыргызымдын жеринде биз жүрөлүк кырсыктардан тышкары. Чын жүрөктөн сенин жазган ырыңды обон созуп, оболонтуп жүрөбүз. Бир кылымда сага окшогон аз чыгат, сага таазим, чын жүрөктөн сүйөбүз. Өлбөс өчпөс эстелигиң тургуздуң, сен жашайсың кыргызымдын кылымга. Кыргызымдын кыраан чыган акыны, сен жашайсың өзүң жазган ырыңда. Анткени Алыкулдун ырларындагы мен 1995-жылы эгиз балдар менен больницада жатканда, улам реанимацияда жатканда, анан «Алыкулдун батпас күнү» деген китепти, Турусбеков Жейшенбектин жазуусунда чыккан, анан ошол врачтын столунун үстүнөн алып сурап, анан айттым: мен биринчи күнү берейин десем, ай, сен бербей, балдарың менен келдиңби же китеп окуганга келдиңби депчи. Анан ошондо бир колумда балдар, бир колумда ошо Алыкулдун батпас күнүн ырын окуп берип, ушул ырды окуганда балдарым айыгып кетсинчи, аман болсунчу деген ниет тилек менен окудум элем. Ошо Алыкулдун ырынын касиети бар деп айтып кетем да. Алыкулдун китептерин, ырларын окуп жүрүп эле, анан ушу балдарым мына быйыл, эме, азыркы учурда экөө тең үйлөнүп жайланып, эки балалуудан, аман эсен, кудайга шүгүр. Алыкулга да мен таазим этип жүрөм. Болду. Жакшы.